Ийгиликтүү долбоор 7-8 районунун 4 айыл аймагында иш алып барып келет. Липинка айылындагы ачылган би, комуз, гитара ийрими айылдагы таланттуу окуучулар жана ийримге кызыккандар үчүн тийиштүү шарттар менен өз эшигин ачты. Эң күчтүү кыйын инсандар чыксын баары. Үсөйт долбоору азырынча акча каражатын карай элек, бирок мындай окутууларды жүргүзүп атат. Окутуулар негизи бизге аябай пайдалуу болуп атат. Кандай эмнен кандай негизде баягы документациясын бүт баарын үйрөтүп атат, кандай жол менен алып барыш керек болуп. Пока азырынча ушул. Анан акча каражатын мына айыл өкмөттүн бюджетинен эмки жылга карап атабыз. Ушул имаратты, бийик бий имаратын бир сыйра толук жабдып берилди. Долбордун максаты эле чергесинде айыл элинин социалдык муктаждыктарын чечүүдө жакындан жардам көрсөтүү болуп саналат. Адистер айыл элине биргеликте иш алып баруу өз натыйжасын берээрин да белгилешти. Ал эми ийримдин жетекчиси Астра Шаршеева келечекте ийримден мыкты келечек ээлери чыгаарын кубаныч менен белгилейт. Кудай буюрса баары жакшы болот. Биздин балдарыбыздын келечегибиз үчүн ушул иштердин баарын аткарып атабыз. Баарынан мен ыраазычылык билдирип кетет элем. Ушу Исаид ийгиликтүү долбоор аябай көп нерсе үйрөнө алдык бул долбоордун артынан. Алдыбызда көп-көп жакшы иштер бар деп ойлойм. Бизде азыр биринчи тайпа анан экинчи тайпа деп бөлүп окутуп атабыз. Биринчи кенже тайпада 3-чү класстан 7-чү класска чейин балдар кыздар катышып атат. Ал эми экинчи тайпада жогорку тайпасында болсо 7-чү класстан 9-чу класска чейин окуучулар катышууда. Бул демилген иш жүзүнө ашып кетиши үчүн айыл аймак башчысы да өзгөчө салым кошкон. Урмат Дөкөев алдыда ийримдин ийгиликтүү иштеп кетиши үчүн аракеттер күч болорун кабарлады. Айыл аксакалдары бата берип, маданий ийрим өз ишин баштады. Жанара Сагындыкова, Камчыбек Кадеев, Асылбек Касенов, 7-8 району.